Ассалам алейкум, усталарга бир суроо. Үй салганмын, крышасын жаап койгонмун. Тиги жакта бир комнатасын отделка кылып, уже кирип алганмын. Анан деген полный үйдө ичи сыртынан ушундай болуп сыланчак чыкты, страшно чыкты сыланчакчы. Кырсаң, тим эле көрүнөт го, калыңдыгы вообще көп. Тиги комнатанын ичин деген селитра менен жууп кирип алгам, нормальный элечи. Селитра менен жуубай, башка бир жолу барбы муну кетирген? Ким билет, кандай жолдор бар? Бар болсо, комментарийге жазбайсыңарбы? Бир кылып көрөлү. Эртең бир комнатаны, бир бетин ушундай саланчакты биринчи шыпырып туруп, андан кийин селитра менен жууп, бир видео кылып чыгарам, кеткенин көргөзүпчү. Анан башка бир варианттар болсо, айткыла да, ошондой бир кылып көрөлү, кандай болот экенинчи.